Президент Садыр Жапаров бүгүн Нью-Йорк шаарына Бириккен Улуттар Уюмунун башка ассамблеясынын 78-ci сессиясынын жогорку деңгээлдеги жумалыгынын иш-чараларына катышуу үчүн барды. Бул тууралуу өлкө башчынын маалымат кызматы кабарлады. Сапардын алкагында мамлекет башчысы Бириккен Улуттар Уюмунун саммитинин ишине туруктуу өнүгүү максаттары боюнча саммиттин лидерлеринин диалогуна катышат. Бириккен Улуттар Уюмунун башка ассамблеясынын жалпы дебаттарында сөз сүйлөйт. Ошондой эле Борбор Азия мамлекеттеринин башчылары жана АКШ президенти Джо Байдендин биринчи саммитине катышат. Мындан тышкары Жапаров Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысы Антонио Гутерриш менен Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын алкагында чет мамлекеттердин жана эл аралык финансы институттарынын башчылары менен бир катар жолугушууларды өткөрөт. Ошондой эле АКШнын бир катар ири компанияларынын өкүлдөрү менен Кыргыз Америка бизнес форумуна катышып сөз сүйлөйт деп айтылат маалыматта. Омбудсмендин статусун жогорулаткан жаңы мыйзам долбоору баш мыйзамга шайкеш келет. Кыргызстанда башкаруу жаңы кабыл алынган конституциянын негизинде жүргүзүлгөндүктөн, Жогорку кеңештин депутаттары тарабынан акыйкатчы жөнүндө конституциялык мыйзамынын жаңы долбоору даярдалган. Документте институттун ишин уюштуруу тартиби, акыйкатчыны дайындоо маселеси менен кошо буга чейин болуп келген үстөмдүк иштерине бөгөт коюлуп, акыйкатчынын көз карандысыздыгына басым жасалган. Бул мыйзамды кабыл алышы менен, биринчи кезекте ушул жөнөкөй жарандардын укук коргоо тартиби өзгөрөт. Кайсыл жерде болбосун, түрмөдө болобу же сыртта болобу, кайсыл жерде болбосун, аны коргой ала турган акыйкатчы бар экенин сезе алат деп айтып кетип атабыз. Ал кайсыл учур болбосун, кайсыл мамлекеттик органдар болбосун, ага түздөн түз жардам берээрин баса белгилеп кетип атабыз. Жардам берип эле эмес, аткаруу бул милдеттүү түрдө жана абзел экенин дагы тастыктап кетип атабыз да. Мына ушул өзгөчөлүктөр деп айтсак болот. Жана башында айтып кеткендей эле ушул көз карандысыз маселеси да бул чоң маселе болчу. Эгерде бирөөдөн көз карандысыз болсо, кантип башка адамдарга жардам берет, кантип алардын укуктарын коргой алат, кантип бул негизи эле бул институт иштей алат деген маселени дагы биз чекит койдук деп айта алабыз да. Акыйкатчы институту түзүлгөн 21 жылда омбудсмендин ишмердүүлүгү жөнөкөй мыйзам менен гана жөнгө салынып келген. Мындан улам өлкөнүн башкы акыйкатчысы Жамиля Жаманбаева жаңы документ баш мыйзамда белгиленген талаптарга ылайык биринчи жолу даярдалууда дейт. Андыктан болуп келген кемчиликтер жоюлуп, башка ченемдик укуктук актылар жөнгө салынат. Келечекте бул мыйзам долбоору, конституциялык мыйзам долбоору кабыл алынып калса, Кыргыз Республикасынын акыйкатчы институтунун ишмердүүлүгү конституциялык мыйзам менен жөнгө салынса, ошондо биз Кыргызстандын улуттук укук коргоо мекемелери катары аккредитация өтүүгө укугубуз пайда болуп калат. Анткени бүгүнкү күнү Орто Азия боюнча мамлекеттердин ичинен эле бүт эле мамлекеттерде статус Б деген бар. Эгерде ушул конституциялык мыйзам Жогорку кеңеш тарабынан алынып калып, президент тарабынан кол коюлуп калса, ошондо биздин укугубуз ошондой пайда болот. Эгерде Кыргызстан биринчилерден, Орто Азияда биринчилерден болуп ошол статус А деген макамга жетсе, Кыргызстанга негизинен авторитети көтөрүлөт. Адам укуктарын коргоо жаатындагы авторитети көтөрүлөт, аброю көтөрүлөт. Ошондуктан биз ушул статус А алганга умтулушубуз керек деп ойлойм. Тагыраагы аталган документ колдоо тапса, Борбор Азия өлкөлөрүнүн ичинде биринчилерден болуп, акыйкатчы институтунун аккредитациясын В макамынан А макамына өткөрүүгө мүмкүнчүлүк берилет. Эгер А макамы берилсе, акыйкатчы адам укуктары боюнча кеңештин бардык жыйналыштарына катышууга укуктуу. Ошону менен бирге ооз эки билдирүүлөр менен жеке же видео байланыш боюнча катыша алат. Азыркы учурдагы акыйкатчы институту кандайдыр бир күчтөнүүгө муктаж. Ошону мисалы билесиздер, жылга эле отчет алып келип туруп эле анан жанагындай чала койгон ошондой шарттан биз бошотуп беришибиз керек, биз бекемдеп беришибиз керек жана камсыздап кылышыбыз керек. Анын өзгөчө менин оюмча жанагы биздин кыйноолорго каршы улуттук борборундагы биз дагы ошону кандайдыр бир берки омбудсмен институтуна кошуп койсок да туура болот деген ойдомун да. Бул эми балким 2-3 жылда жасалбаса дагы биз буюрса ошону планга киргизип ошону кандайдыр бир күчтүү адам укуктары боюнча институтту биз албетте бекемдешибиз керек.
Андыктан жарандардын укугун коргоого шарттарды жакшырткан конституциялык мыйзам долбоорун өкмөт колдоорун кошумчалады. Акыйкатчы жөнүндөгү конституциялык мыйзам долбооруна эл аралык институт уюмдар өздөрүнүн сунуш пикирлерин беришкен. Анда омбудсмендин мөөнөтүнөн мурда бошотулушу демократияга шайкеш келери белгиленген. I think it's a very important law because биз өзүбүз эксперт бөлүп бергенбиз дейт да. Ошол эксперт чогуу иштешип болгон кемчиликтерди закондон болуп азыркы закондун кемчиликтерин тактап, биз өзүбүз дагы ошо башка эл аралык уюмдарга уюмдардай болуп эле өзүбүздүн кеңештерибизди, өзүбүздүн сунуштарыбызды бердик дейт да, жакшыртуу боюнча. Эми аны айтып отурса бир топ эле нерселер дейт да. Эми анын баары Кудай буйрса баары жакшыртса, стандартка шайкеш болсо, акыйкатчынын ролу, акыйкатчынын институту абдан жакшы иштеп, эл аралык деңгээлде иштейт деген ойдобуз. Белгилей кетсек, бүгүн борбордо акыйкатчы жөнүндө конституциялык мыйзамдын жаңы долбоору боюнча коомдук угуу өттү. Ага жогорку кеңештин депутаттары мамлекеттик эл аралык коомдук уюмдардын, жогорку соттун жана башкы прокуратуранын өкүлдөрү катышты. Акылай Маратова, Талант Ашыров, New TV. Түркияда учак кырсыгына кабылган кыргызстандык учкучтардын биринин сөөгү табылды. Калган дагы 2 кишини издөө иштери уланып жатат. Бул тууралуу Кыргызстандын Түркиянын Стамбул шаарындагы башкы консулдугу билдирди. Мекеменин маалыматына караганда, тиги учакты башкарып бараткан кыргызстандыктардын экөө учкуч, бирөө бортмеханик болгон. Алар менен кошо бир түркиялык жаранда учуп бараткан. Учкучтардын бири чөгүп бараткан тиги учактан өз алдынча чыгып жээкке сүзүп барган. Калган үчөөнү издөө иштери уланып жатканы маалымдалган. Аман калган учкуч ооруканада жатат, анын абалы туруктуу экени кабарланды. Өрт өчүрүүгө тартылган тег учак боюнча алгачкы маалыматында башкы консулдук окуя 16 сентябрда жергиликтүү убакыт боюнча саат 23:53 Мендерес аймагында болгонун, Токой өртүн өчүрүүгө катышкан тег учак Тахтали дамбасына кулап түшкөнүн билдирген. Кыргыз жарандары ал жакта учкуч кызматында келишимдик негизде иштеп жүрүшкөнү айтылган. Бишкекте бейтап аялдын күйөөсү тез жардам кызматынын 3 кызматкерин сабап салды. Маалыматты тез жардам борборунун башчысы Егор Борисов тастыктады. Окуя кечээ 17 сентябрда болгон. Бейтап деми кысылып жатканын айтып медиктерге кайрылган. Ага медициналык жардам көрсөтүп жатканда муунтуп жатканын айтып кыйкырган. Борисов андай болбогонун айтып, аялды өзүнө келтирүү үчүн нашатыр жыттатканын билдирди. Тез жардам борборунун маалыматы боюнча бейтаптын күйөөсү тез жардам бригадасынын дарыгерине коридордон кол салган. Андан соң шериктери менен медициналык мекеменин короосунда медиктерди сабашкан. Ак халат жандардын бири ооруканага жаткырылса, экөө үй шартында дарыланууда. Милицияга арыз жазганы белгиленди. 1 май райондук ички иштер башкармалыгы бул окуя боюнча 29 жаштагы жигит милицияга алып келинип, кайра коюу берилгенин билдирди. Соттук медициналык экспертиза дайындалган. Анын жыйынтыгына карап юридикалык баа берилет. Кыргызстанда 11-15 сентябрь күндөрү баңгизатка каршы эл аралык канал перехват операциясы жүргүзүлүп, 68 килограммдан ашык баңгизат табылды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Аталган операцияга ички иштер, коопсуздук органдарынын өкүлдөрү, чек арачы жана бажычылар тартылган. Бардыгы болуп 2240 киши иштегени айтылды. Натыйжада 24 баңги кылмышы катталып, 26 адам кармалган. Анын ичинен издөөдө жүргөн 2 адам колго түшүп, 5 ок атуучу курал алынган. Мыйзамсыз жүгүртүүдөн 68 килограмм, 640 грамм баңги каражаттары жана психотроптук заттардын бардык түрлөрү алынган. Алардын ичинен 32 килограмм, 210 грамм гашиш, 31 килограмм, 340 грамм марихуана, синтетикалык баңгизаттар, альфа, PVP, мифедрон, 4 килограмм, 247 грамм MDMA экстазы. Операция учурунда учкучсуз аппараттар, кызматтык издөө иттери пайдаланылган. Бишкекте жардамаларды иретке келтирүү иши уланууда. Муниципалитеттен билдиришкендей, Манас жана Чыңгыз Айтматов проспектилерин бойлой Түндүк көчөсүнө чейин 50 жарнама конструкциясы, анын ичинде 8 жарнама тактасы жана 42 баннер демонтаждалды. Ошондой эле Ибраимов жана Бөкөнбаев көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан жалпы аянты 30 чарчы метрди түзгөн күрүкө жана түштүк 2 кичи районунда жайгашкан жалпы аянты 40 чарчы метр болгон контейнер ээси тарабынан өз ыктыяры менен демонтаждалды. Иштер шаардын архитектуралык көркөм эстетикалык көрүнүшүн жакшыртуу жана мамлекеттик тилдеги тышкы жарнаманын жана маалыматтын текстерин адабий тилдин нормаларына ылайык келтирүү, тышкы жарнаманы жайгаштырууну жана иштетүүнү тартипке келтирүү максатында жүргүзүлүүдө.
Бишкек шаарынын мэринин орун басары Нурдан Орунтаев жана 1-май районунун акимчилигинин катышуусунда Бишкек шаарынын мэриясынын жер пайдаланууну көзөмөлдөө башкармалыгы тарабынан көл мойнушунда уруксат берилбеген объектилерди демонтаждоо боюнча рейд өткөрүлдү. Бул эч кимдин жери эмес. Бул мамлекеттин жери. Мэрдин орун басары Нурдан Орунтаевдин катышуусунда Махатма Ганди көчөсү номер 408-406 дарегинде жайгашкан имаратты сүрдүрүү иштери жүргүзүлдү. Башкармалыктын кызматкерлери баардык шаардык кызматтардын кызматкерлери менен биргеликте жеринде иш алып барышты. Ушул сквер боло турчу жерге жанагы зеленый зона деп коебуз, жашыл зонага пристройкалар болуп кеткен, курулуштар курулуп кеткен жана ошондой эле мечиттин жанындагы мурунку намазкананын орду. Ошонун негизинде бүгүнкү күндө келип ошол жашыл зонадагы объектилер алынды. Андан тышкары ушул жанагы тоскоолдук кылып аткан забор дагы алынып, муниципалдык жерлер бошотулду. İşin yürüyüşünde turgundarın жашоосуна тоскоолдук жараткан жолду тосуп алган объектилер демонтаждалган. Буга чейин башкармалыктын кызматкерлери тиешелүү ишкана мекемелердин кызматкерлери менен биргеликте комиссиялык текшерүү жүргүзгөн. Текшерүүнүн жыйынтыгында объект мыйзамсыз орнотулганы, тагыраак айтканда уруксат кагаздары жок салынганы аныкталган. Буга байланыштуу менчик ээсине муниципалдык аймакта уруксатсыз орнотулган курулуштардан бошотуу боюнча эскертүү берилген. Бүгүнкү маселелерден Нурдан Кемелевичти Авдиев Бакыт Кемелевич Çoğu birlikte gelip, komisyon menen gelip, bizim köptөн бери чечилбей жаткан маселелерибизди чечип берди. Ошо жерде элдин баары жалып жазышып, анан такыр тоготпогонун биз депутатыбыз Бакыт Кемелевичке кайрылып, Бакыт Кемелевич бүгүн комиссияны алып келип, тий хозяинди чакырып туруп, жана карашын баардык өкүлдөр келип, биздин ошо элдин сөзүн канааттандырып, бузду. Bir günde de köl mögonuşunda 3 mıyzamsız kuruluş buzduruldu. Bul sıyaktı başkalada mıyzamsız obyektiler, başalaman jaygaşkan imaratlar sürdürülüp, turames kuruluşlarda jıldıruu, buzduruu işleri ulantıların merden orun basarı belgiledi. Şeker Satıbalıyeva, Bakıt Kulçumanov, New TV. Транспорт жана коммуникациялар министрлиги алыс жолго аттанган айдоочуларды жайкы дөңгөлөктөрдү кышкыга алмаштырууга чакырат. Ведомствонун билдирүүсүнө караганда 18-сентябрда түнкүсүн туруксуз аба ырайы катталып, Ысык Көл облусундагы чоң ашуу жана сөөк ашууларына 30 сантиметр калыңдыктагы кар жаады. Ошондой эле долоон ашуусуна кыламык кар жаап, күн бүркөк. Барыскоон, Акшыйрак, Каракол, Эңилчек, Бишкек нарын Торугарт унаа жолдорундагы бул ашууларда учурда каттам бар жана өлкөнүн башка жолдорунда да уна кыймылына эч кандай чектөөлөр жок. Өлкөдөгү туруксуз аба ырайынан улам транспорт жана коммуникациялар министрлиги тоолуу аймактар жана ашуулар аркылуу жол тарта турган айдоочулардан уна дөңгөлөктөрүн жайкыдан кышкыга алмаштырып чыгууну суранат. 2023-2024 жылдардын күз-кыш мезгилине даярдык көрүү максатында Бишкек жылуулук электр борборунда көмүр алуу процесси уланууда. Бул тууралуу энергетика министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, бүгүнкү күндө мурда жетишилген макулдашууларга ылайык 40 вагон жергиликтүү кара кече көмүрү ташылып келүүдө. Жалпысынан кара кече разрезинен 600 миң тонна, таш көмүрдөн 50 миң тонна көмүр жана Казакстандан 550 миң тонна көмүр сатып алууга келишимдер түзүлгөн. Ошентип бүгүнкү күндө Бишкек жылуулук электр борборунун кампаларында 187 миң тонна жергиликтүү көмүр жана 88 миң тонна импорттук көмүр бар. Üstümüzdeki yılın yanvarından iyulga çeyin Kırgızstan'dan çet ülkögö 286 milyon 830 bin dolar kotoruldu. Bul turalu Uluttuk Bank'tın malumatında kantılgan. GEP, jeke jaktardın akça kotoru sisteması arkılığı atkarılgan transakçaları turalu olup jatat. Karajat arganday valutaları menen jönötülöt, birok eseptegende dolar ekvivalentinde görsötülöt. Oşol ile uçurda Kırgızstan'a agılgan akçanın summası aldaganca göp. Tağırağı 7 ayda ülkögö çet mamleketlerden 1,11 milyard dolar gel. Белгилей кетсек, былтыр ушул мезгилде 477,5 миллион доллар сыртка чыгарылган. 2022 жылды толугу менен эсептегенде Кыргызстандан чыгарылып жаткан акчанын суммасы рекорд жараткан. Өсүүлөр апрелде башталып, эң көп которулган сумма 170 миллион доллар сентябрда катталган.
январь-август айларының жыйынтығы бойынша Кыргызстанда орточо айлык көлөмү 32146 сомду түздү. Бул тууралуу экономика жана коммерция министрлигинин сайтында айтылат. Маалыматка караганда номиналдуу орточо айлык бир жылда 27,2% өстү. Анын керектөө баасынын индексин эске алганда реалдуу көлөм 13,2% жогорулады. Бул тууралуу экономика министрлиги билдирди. Өсүш экономикалык ишмердиктин бардык түрүнө кирген уюмдарда байкалган деп айтылат маалыматта. Айлык мамлекеттик башкаруу жана коргоо, милдеттүү социалдык камсыздандыруу, административдик ишмердүүлүк, искусство, көңүл ачуу жана эс алуу тармактарында кыйла жогорулаган. Жогорку кеңешке Баткен, Жалал Абад жана Ысык Көл облустарындагы бир катар айыл өкмөт жана айылдардын аталышын өзгөртүү жөнүндө мыйзам долбоору келип түштү. Ага ылайык Баткен облусунун Көтөрмө айыл аймагы Молдонияз, Жалал Абад облусунун Назарылиев айыл аймагы Үчкоргон, Ысык Көл облусунун Семенов айыл аймагы Кожояр, Жалал Абад облусунун Деш айылы Тынчтык, Жалал Абад облусунун Докур айылы Достук, Жалал Абад облусунун Чек айылы Ынтымак, Ысык Көл облусунун Комсомольская айылы Кытай, Ысык Көл облусунун Семенов айылы Кожояр ата болуп өзгөртүлөрү сунушталууда. Министрлер кабинети мыйзам долбоорунун максаты улуттук идеологияны бекемдөө жана айылдарга өткөн замандагы жана бүгүнкү күндөгү белгилүү аталыштарды ыйгаруу экенин белгиледи. Чечим жергиликтүү тургундардын жыйындарында кабыл алынган. Мындай өзгөртүүлөрдү өкмөт алгач ушул жылдын мартында сунуштаган, анда Ош облусунун Киров айылын Кенжебай, Таластын Курум аймак айылын Сатыкей жана Чүйдүн Нижняя Серафимовка айылын Макеш Баатыр деп өзгөртүү каралган. Азыркы долбоордо алар жок, ал эми Семенов айылынын атын өзгөртүү жаңыдан кошулган. Саламаттыгы жагынан мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ата-энесин окутуу долбоору башталып жатканын Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинен билдиришти. Мекеменин маалыматына караганда, мамлекеттик тапшырыктын негизинде адистер республиканын бардык аймактарында 540 ата-энени психологиялык, педагогикалык жактан түшүнүгүн, билимин өркүндөтүп, өзлөрүнүн да балдарынын да дареметин ачууга, бекемдөөгө жардам бериши. Ата-энелерди агартуу, ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ата-энелерин реабилитациялоонун негиздерине окутуу долбоорун Бирге ден соолукка коомдук фонду жана Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети менен бирге ишке ашырып жатат. Министрдин орун басары Жаңыл Алыбаеванын айтымында былтыр социалдык маанилүү долбоорлорго республикалык бюджеттен 37 миллион сом бөлүнсө, быйыл 48,7 миллион сом каралууда. Кыргызстанда 2022 жылы майыптыгы бар адамдардын расмий саны 200 миңдей болчу, алардын 35 миңи балдар экени айтылган. Укук коргоочулар чыныгы саны мындан бир нече эсе көп экенин белгилеп келишет.